Егемен Кыргызстандагы парламентаризмдин башаты Советтер Союзу ыдыраган учурлар такылат. Ал кезде 1993 жылы шайланган Жогорку Совет алдыңкы планга чыккан 350 депутаттан турган. Кийинчерээк легендарлуу парламент атыккан бул орган өлкөнүн биринчи президенти Аскар Акаевди шайлап, көз карандысык тууралуу тарыхый декларацияны, алгачкы конституцияны, мамлекеттик атрибуттарды кабыл алган. Жаңы баш мыйзамга ылайык 1993 жылы Жогорку Кеңеш деп аталып калган. Саясий тирештерден улам легендарлуу парламент 1994 жылы мөөнөтүнө мурда тараган. 1995 жылдын февралында өлкө эгемендик алгандан берки алгачкы парламенттик шайлоо мажоритардык система менен өткөн. Бул парламент мыйзам чыгаруу жана эл өкүлдөрү деген эки палатадан жалпысынан 105 депутаттан турган. Байкоочулар бул шайлоо бюллетендерди топ-тобу менен урнага салуу, добуш берүүчүлөрдү коркутуу үркүтүү менен коштолгонун, ошондо да коңшу өлкөлөргө салыштырмалуу шайлоо эркин өткөнүн билдиришкен. 2000 жылы Жогорку Кеңештин эки палатадан турган экинчи чакырылышы шайланган. Жаңы кодекске ылайык депутаттар биринчи жолу аралаш шайлоо системасы менен тандалган. Европадагы коопсуздук жана кызматташтык уюму бул шайлоодо Феликс Кулов сыяктуу оппозициячыл талапкерлерге жана партияларга бут тосуу болгонун, айрымдарынын каттоосу жокко чыгарылганын өз корутундусунда баса берилген. Жогорку Кеңештин экинчи чакырылышынын акыркы жылы өлкөдөгү саясий кризиске туш келген. Акаевдин бийлигине каршы маанай күчөгөн. 2005 жылы февраль жана март айларында 3-чү чакырылыштын депутаттарын шайлоо өткөн. 2 жыл мурдагы конституциялык реформанын негизинде 75 депутат бир мандаттуу округтардан шайланган. Саясий партиялардын талапкерлеринин 60% бийликчил Алга Кыргызстан, Адилет партияларынын адамдары түзгөн. Жогорку Кеңешке негизинен президенттин тарапташтары, анын ичинде уулу Айдар Акаев жана кызы Бермет Акаева да өтүп келген. Бул шайлоо оппозициянын олуттуу айыптоолору жана жер-жерлердеги нааразылык акциялары менен коштолгон. Эл аралык байкоочулар шайлоодо салыштырмалуу атаандаштык болгону менен добуш сатып алуу, талапкерлерди жарыштан четтетүү, медиа каражаттарына кысым көрсөтүү, административдик ресурсту кыянат пайдалануу фактылары кеңири катталганын билдиришкен. Шайлоодон кийинки чыңалуу Акаевдин бийлигинин кулашын шарттаган Жоок Азын ынкылабына алып келген. Боршайком жаңы парламентти легитимдүү деп таап, эски чакырылыш тараган. Жаңы депутаттар оппозициянын лидерлеринин бири Курманбек Бакиевди премьер-министр жана президенттин милдетин аткаруучу кызматына бекиткен. Дал ушул чакырылыштын депутаттары Орусиядан баш калка тапкан президент Акаевдин ыйгарым укуктарын токтоткон, анулай Акаевдин балдары да депутаттык мандаттан ажыратылган. Дээрлик 2,5 жылдан кийин Курманбек Бакиев Жогорку Кеңешти таратып, чукул шайлоо жарыялаган. Натыйжада 2007 жылдын 16 декабрында өлкө тарыхында биринчи жолу толугу менен жабык партиялык тизме боюнча шайлоо өткөн. Бирок 4-чү чакырылышка 3 гана партия кирген. Бакиевдин Ак жол партиясы добуштардын 62%га чукулдалган. Эл аралык байкоочулар административдик ресурс Ак жол партиясынын пайдасына колдонулганын айткан. А бирок 3 жылга жетип-жетпей 2010 жылдын апрель окуяларынын натыйжасында Жогорку Кеңештин бул чакырылышы өз ишин токтоткон. Бийликтин алмашуусуна жол ачкан апрель ынкылабын улай, Кыргызстан парламенттик системаны орнотууга багытталганын жарыялап, конституциясын кайрадан өзгөрткөн. Депутаттардын саны 120га чейин көбөйүп, аларга өкмөттү куруудон тарта анын ишин көзөмөлдөгө чейинки кеңири ыйгарым укуктар берилген. 2010 жылдын октябрь айындагы парламенттик шайлоодо 5% босого чектен 29 партиянын ичинен 5 партия өткөн. ЭКК'нун баяндамасында бул шайлоо демократиялык процессти бекемдөөгө салым кошкону, бирок шайлоо мыйзамдарын реформалоо зарылдыгы белгиленген. Жогорку Кеңештин 6-чы чакырылышы болсо 2015 жылдын октябрында шайланып келген. Жарышка катышкан 14 партиянын 6 парламентке өткөн. Бул шайлоодо биометрикалык идентификация биринчи жолу колдонулуп, шайлоо босогосу 7%га чейин көтөрүлгөн. Эл аралык байкоочулар шайлоодо атаандаштык болгонун кубатташканы менен уюштуруу иштерин жакшыртуу керектигин, бейтарап маалымат жетишпегенин билдиришкен. Добуш сатып алууга байланыштуу дооматтар да айтылган. 7-чү чакырылыштын депутаттарын шайлоо былтыр 4-чү октябрда өтүп, анын бийликчил күчтөргө жеңиш ыйгарган талаштуу жыйынтыгы 2 күн өтпөй жокко чыкты. Элдик толкундогу форма 2'нин жана административдик ресурстун кыянат колдонулушу добуш сатып алуу фактылары себеп болгону белгилүү. Бул окуялар өлкөдө бийликтин алмашуусуна жол ачып, Кыргызстан кайрадан президенттик башкарууга өттү. Эми 90 депутаттан туруучу жаңы парламенттин ыйгарым укуктары мурдагы чакырылыштан кыйла чектүүлүү болмокчу.